Куштай сызган аргымак, үстүңдөгү мыкты балбан азамат. Келе бер, келе бер, келе бер, калалы келбе. Жумабайбы, ким бул? Жумабай палбан. Бол, калганы кирбе. Жумабай, бер, жакын сюда. Үмүт, кайрап кел. Жумабай, бер, жакын сюда. Үмүт, кайрап кел. Үмүт, кайрап келесиң. Молдага келесиң. Үмүт, кайрап келип, молдага сурабыз. Молдоке, даярда. Жумабай палбан. Азиз молдоке. Кайрап кел. Жумабайга бир кол чаап коелучу, Жумабай палбан. Жумабай, аты ким экен? 10 000 сом. Жумабай, аты ким экен? Бишкектен Илгиз акамдын. Бишкектен Илгиз деген агасынын Тайсон деген хайван аты бар аргымактын. Кечээги Жумабай палбан келди, 10 000 сом. Жумабай кечээ куршапта, улакта, аламан улакта эң чоң соорундарды бири болгон автомашинаны таштаган. Болду, кел, болду, оомадыңы берсин, кырсыктан кудай сактасын. Жумабайга 10 000 сом. Молодец. Ассалому алейкум, Алла элге диңге кылып кылган иштарыбыз ака. Алла таала эки убакытта эч качан жамандык көрбөсүн. Амин. Чоң рахмат, Азиз, улакты кайрап келесиң. Кел, эмне өтүнүч, айт. Мынакей, достор, жогорку маада Жумабай балбан деп атабыз, бирок азыр точно Жумабайбы же башка балбанбы, чогуу күзөтөбүз. Тайга прицепке алып келет бир автоунаа, достор. Дрон дагы үстүнөн тартып турат, азыр көрөбүз. Эсепти Жумабай, судьялар келсин. Ат ким экен? Судьялар келгенде беребиз. Ат ким экен? Илгиз акам аты. Бишкек, Бишкек. Бишкектеги Илгиз агасынын черде кашкасы менен, кличкасы барбы аттын? Тайсон, Тайсон. Тайсон деген ат менен Жумабай палбан, 10 000. Азамат. Токпай талалык чалмадан Жумабай балбан Тайсон деген ат менен. Ат кимдин аты эле? Илгиз ага. Бишкекте Илгиз агасынын аты менен Жумабай палбан бир тайга таштады, 10 000. Аллаху акбар, насип кылсын, Жумабай, кызыр жылооңдо болсун, каалоо тилек болсун, Чубака. Азаматсың, азаматсың. Мерейиз ака. Эки эсептен капыл ажетін кылсын. Алла таала эки убакытта эч качан кам болбосун. Амин, Алла. Аллаху акбар. Жүке, бир жолугуп келсең, ачабыз жапаталы.